жаңы кадамдар. Дагы бир ирет кутмандуу кушубак. Күнүңүздөр менен кадырлуу радио көрөрмандар. Сиз күткөн конок рубрикасын биз башталганы жаткан учурубуз. Ал эми сиз күткөн конок рубрикасынын бүгүнкү кызыктуу коногу, кызыктуу каарманы жөнүндө дагы маалымат берели. Бул инсандын жаны тынбайт, бул инсан бир мүнөт дагы жалкоолук кылбайт. Тоолорго чыгып, тоолордун үнүн тыңдайт. Ошол жакта жөө жүргөндү жакшы көрөт. Жөө жүргөндөн тажап кетсе, албетте лыжаны бутуна байлап, төмөндү көздөй түшүп келе берет. Төмөнгө бирок бир айда бир жолу түшүш мүмкүн. Бүгүн түшкөн экен. Биз болсо студиябызга конок катары чакырдык. Кыргызстан жөө жүрүүчүлөр туризминин союзунун төрагасы Марат Данилов мырза бизде конокто. Саламатсызбы, жаңы жылыңыз менен кирип келген. Саламатсыңар, чоң рахмат силердин да жаңы жылыңар менен. Кандай жүрөсүз, маанайларыңыз кандай, жаңы жылды кандай тостуңуздар? Кудайга шүгүр, баары жакшы, жакшы. Шаарда элеби же тоо коюнунда тостуңузбу? Биз шаарда эле тосттук, бирок биз менен жүргөн балдар тоодо да тосуп келишти. Эгер эсиңизде бар болсо, былтыр ушул жаңы күн радио долбоорунун биринчи чыгарылышы 1-февралда башталган экен. Ошондо биринчи конок болуп сиз келген элеңиз да, бизди мындай сыймыктандырып, сүйүндүрүп. Сиздин ошо жолуңуз аябай мындай жолду мырза экенсиз. Андан бери карай программа ушундай кызыктуу болуп, өзүнүн рейтингин топтоп, элге жутка жагып, угумдуулугу көбөйүп атат. Мынакей кайрадан чакырдык, кыш келгенде эле сизди эстейбиз ар дайым. Рахмат. Баягы кышкы туризмдин канчалык деңгээлде элге кызыктуу экендигин жеткире билүү албетте биздин милдет. Ал жагынан бизге сиз чоң салым көрсөтүп, жакшы бир башыңыздан өткөн окуяларды айтып берсеңиз эле ошол эле жетиштүү. Кышкы туризм жөнүндө кеп баштай берели. Эмне жаңылыктар менен? Кандай бир кышкы, ушу биринчиден рахмат, ушинтип чын эле радиого чакырып, ушинтип ой бөлүштүрүп айтып берген мүмкүнчүлүк бергениңерге. Эми кышкы туризм, баягы биз жай кышы дебей эле иштейбиз да, Кыргызстан жөө жүрүүчүлөр бирикмесе. Анан жай кысын тоолордобуз, кышкысын деле кайра эле, бирок жай кысын көбүнчө тоолордо жөө базабыз, сууларга, көлдөргө барабыз. Анан кышында дагы ошо токтоп калбайлы деп, баягы бизде өз мүчөлөрүбүз бар да, алар дагы биз сыяктуу эле аябай активдүү катышат да немелердечи. Анан алар кышкысын токтоп калса болбойт, анан кайра от алыш үчүн көп убакыт керек да. Ошон үчүн токтоп калбаш үчүн тоо лыжа базаларына барабыз. Азыр кудайга шүгүр, могу акыркы 3-4 жылда Бишкекте аябай лыжный спорт аябай өнүгүп атат да. Лыжный, могу горнолыжный базалар ачылып, жаңы жаңы мүмкүнчүлүктөр болуп, аябай көптөгөн ижарага берген лыжаларды берген пункттар аябай көп ачылды да Бишкектечи. Ошол эле ошондон эле билсе болот да, Кыргызстанда Бишкекте өзгөчө лыжанын лыжа кызыгуу аябай көбөйүп, жылдан жылга өнүгүп атат деп билсек болот да. Мүчөлөр деп калдыңыз, мүчөлөрдү жоготуп алуу деп калдыңыз. Көбөйдүңүздөрбү? Жылдан жылга көбөйүп атасыздарбы? Ой, көбөйүп атабыз. Баягы биздин максат биринчи, баягы эски мүчөлөрүбүздү өзлөрдүн баягы бирге кирген, аларды кармап калуу, анан кийин жаңы мүчөлөрдү тартуу да. Анан аларды тартууда биз ар кандай иш чараларды уюштурабыз, тоолордо фестивалдарды уюштурабыз, же болбосо шаарда велопробегдерди уюштурабыз. Ошол жерде уюштуруп атканда өз үчүн айтып берип, эмне иш кылабыз, тоодо барып активдүү жана уюшулуу түрүндө барып эс алып келүү жөнүндө айтып беребиз. Ошону менен көбөйүп атат, кудайга шүгүр. Эгерде пайыздап бөлө турган болсок, баягы башка улуттан канча пайыз ээлейт? Азыр башка улуттан кызыккандар бар. Биздин баягы Бишкекте жеке эле мындай жалгыз эле, бизден бөлөк дагы бар уюмдар, бирок бирден бир чоң уюм болгондуктан бир 80-70% кыргыздар да, кыргыздар түзөт. Анан кийин даже 60% кыргыздар түзсө, бир 30% башка улуттан, орус жана Бишкекте жашаган эле Бишкектин эле тургундары да. Анан бир 10%дан 10-15% бул чет элдик жарандар. Биякта иштеген, окуган, Манас университетинен көп мугалимдер бар, ошолор барып катышат. Аябай кызыктуу да. Көпчүлүк учурда мен лыжа тепкем келет, бирок кышында лыжа тепкенди билбейм, лыжа тепкенден корком, же болбосо кандай лыжа алыш керек экенин дагы билбейм деген сыяктуу бир коркуу сезимде кабылып калгандар бар да. Ошолорго бир чакырык катары, мисалы үчүн лыжа тебе элек киши кандай лыжаты тандаш керек, кайсыл жерге барыш керек, мисалы кайсыл аянтты же кайсыл Бишкектин четиндеги тоону тандаш керек, базаны? Эми азыр бизде аябай көп, бир 10 ашык лыжа базасы бар да Бишкектин айланасында.
башында биз бир 5 жыл мурун ыңгайлуу башталгычтарга ыңгайлуу база жок болчу да биздечи, тегеректе баары эле склондор аябай тике ушундой болчу. Анан биз Төө Ашууга барчубуз. Төө Ашуунун немеси аябай жакшы да, склону жайпак болуп, анан үйрөнгөндөргө жыгылсаң да баягы скорость катуулдук катуулап кетет да, баягы жаңы билбегендергечи, турбагандарга. Ошондо токтогонго да оңой да. Анан кийин барып отуруп бияктан Зилден ачылды. Зилге барып тие баштадык. Зилдин дагы ошо немеси склону немеге окшош жайпагыраак болуп келгендиктен ошол жакка барып жаңы үйрөнүп аткандарды ошол жактан үйрөтүп баштадык. Эми азыр болсо мына могу 2 жылдан бери чуңкурчак ачылып, чуңкурчактыкы эми баягы рекламагым максатында эмес, немеси аябай сонунда склону. Жайпак даже немеси биринчи склону Төө Ашуунукунан дагы жакшы немеси. Тепкенге үйрөнүп кеткен оңой болот. Баягы турган киши биринчи лыжага турганда бут көнгөн эмес, анан ыңгайсыз эле турганда эле баягы ылдый кетесиң да. Анан ылдый кеткен сайын ылдамдык ала баштайт да, ылдамдай баштайт. Анан токтогон кыйын болот. Ошон үчүн мындай биринчи барганда жайпагыраак беттерден тебиш керек да, жайпагыраак базалардын склондорунан тээп ошондон үйрөнүш керек. Тандоо жолу мисалы үчүн кандай эндигүү лыжалардын негизи тоо лыжасы бөлүнгөндө мурундан эки чейин узундугу болуп бөлүнөт да, мурундан эки чейин болуш керек. Анан жаңы башталып аткандарга, баштап жаңы үйрөнөм дегендерге канчалык кыска болсо лыжа ошончолук тез үйрөнүп кетет да, тез турат, оңой болот, бурганга оңой болот. Ошо кыска болсо ошончолук жакшы болот. А негизи размери ошол мурундан эки чейин. Демек алып туруп өзүңүздүн боюңузга туштаганда, урматтуу лыжа тепкенге кызыккандар, лыжаңыздын учу мурдуңузга туура келсе ооба туура экен, андан бийик баштан ашып кете турган болсо анда ал аз кооптурак э, кооптурак, аябай эле немеси скорость да ылдамдыкты да тез алат ал. Анан жыгылганда бурулганга аябай ыңгайсыз да. А канчалык кыска болсо ошончолук жакшы. Анан палочканы, таякты тандаганда дагы таякты кармап туруп жерге койгондо кол чыканак 90 градус болуш керек да. Чыканак таякты кармаганда колдун ийинден баштап билекке чейин 90 градус неме болуш керек, бүктөлүп туруш керек, бүктөлүп туруш керек да. Андан бийигирээк дагы ыңгайсыз болот, жапысыраак дагы ыңгайсыз болот. Демек чыканагыңыз кадимки мештин чыканагы сыяктуу 90 градуста бүктөлүп туруш керек экен. Эсиңизден чыгарбаңыз, жакшы бир кеңештер болду көрүнөт. Анда февраль айында бир жакшы иш чара деп жаңы эле эфирден сырткары баса белгилеп кеттиңиз, ошол жөнүндө бир жар салалы. Жылга болуучу салттуу иш чарабы же быйылкысы өзгөчөбү, келиңиз. Бул негизи жылга болуучу салттуу иш чара. Быйыл 8-нчи жылы өтөт. Бул Бишкекте болгон уюмдар БДК, ЖАЙКА, МДС, Совет, Инвестсовет, ошол көптөгөн организациялар, уюмдар биригип алып ушул лыжный спортту элге тааныталы, дагы көбүрөөк тааныталы жана ошондон түшкөн каражатты жетимдер үйүнө же болбосо алсыздар үйүнө ишкылып, ар кандай бир же онкология менен ооруган балдар үйүнө алып барып, ошондон түшкөн каражатты ошол жака жылына 7 жылдан бери ошентип ошол иш чараны өткөзүп келебиз. Быйыл 8-нчиси өтөт, кудай буюрса 4-нчү февралда 6-нчы күнү 9 булак тоо лыжа базасында. Түшкөн каражат деп калдыңыз, ошо каражаттын түшүү жолдору жөнүндө да айтсаңыз. Ал жерден биз алдын ала ошол базалар менен сүйлөшөбүз. Бир күндүк ошол биз алып барган чакырган кишилердин каражатын беришет да базаларчы. Бир күндүк кирешесин берет, бөлөт ошол жерде. Андан тышкары лотереялар ойнотулат, лотереяларды көп сатып көбүнчө мындай каржы спонсорлорду табабыз ошолорго. Анан лотереяларды сатып ал лотереядан түшкөн акчалар дагы ошол иш чарага жумшалат, жанагы жетимдер үйүнө же дагы башка үйлөргө. Анан башка чоң чоң организациялардан дагы каржы болуп, мисалы Шоро жардам берген дагы чыгып, ушундай чоң чоң уюмдар жылда жардам берип келет да. Кудай буюрса бул жылы дагы күтүп атабыз ушу чоң чоң организациялар. Ошол эле уюмдар дагы биздин арабызга кошулуп, ЖИА кошулду быйыл, кудай буюрса. Былтыр кошулган, быйыл болсо расмий түрдө. Муктаж болгон атай айтып атпайсызбы, мисалы үчүн мекемелерге алып барып берип атабыз деп, аларды кандайча белгилеп атасыздар? Аларды болсо ошол уюштуруу комитети бар,
Ошол жерден ар ким өзүнүн сунушун алып келет, же болсо интернетте көп жарыяланган балдар үйү, же болсо ар кандай немелерден. Бир жылы былтыркысын тиги Сосновкада балдар үйүнө бергенбиз. Андан мурунку жылкысын Ысык Көлдө, Ак Сууда балдар үйү бар экен, ошол жакка холодильниктерин алып барып бергенбиз, ошо эсимде чыкпаса. Андан мурунку Оштогусун алып барып бергенбиз, Ошто балдар үйүнө. Эми буюрса, Кудай буюрса, быйыл Таласта балдар үйүнө, анан Бишкекте балдар онкологиялык борборуна алып барып берели деп пландап жатабыз да, Кудай буюрса. Жакшы. Буга чейинки бир эфирлерибизде угармандардын бир жазган пикири бар эле, СМС катары, бул кышкы туризмден лыжа өзгөчө кымбат спорттун түрүнө кирет. Мисалы, кийим алышың керек, лыжаны ижарага алышың керек, тоого барышың керек дегендей. Сиз кошуласызбы, жокпу? Эми ооба, бул лыжа өзү негизи кымбат. Мисалы, алсак азыр 6-нчы демалыш күндөрү тоого барып эс алыш үчүн 1000 сомдон арзаны жок да, тиги канаткага төлөгөнгөчү 1000 сомдон арзан база жок азыр Бишкектин айланасында. 1200 ушундай болуп атат да алдычы. Анан ошо барган, андан тышкары унаа акысы кирет, лыжаны ижарага алышың керек, тамак ашың, ошонун баары боло туруп бир 2000 сомдон ашыгыраак, 2000 сомго жетпей ушундай акча чыгат да бир кишиге. Эми бир айда чыгып бир тээп койсо же эки тээп койсо болот болуш керек менимчечи, аябай кызыгып кетпей. Анан мунун дагы бир бөлөк түрү өнүгүп атат азыр бул лыжанын, бэк кантри деп коет. Бэк кантри болсо ал лыжаларды баягы бизде деле илгери айтат колдончумо Алтай жакта колдончу экен да, лыжанын астына терини жаап алып, теринин бир бети астыга сыйгаланат, артка кетпейт да. Ошо терини лыжага жаап алып туруп, анан кийин өйдө тоого чыгат да. Азыр ошону кичине өздөштүрүп башкачараак кылып койгон, жакшы, мындай ыңгайлуу. Өйдө чыгып баратканда лыжанын астына терини жаабасың, өйдө чыгасың, артка эч кетпейсиң да. Кетпей эле чыга бересиң, чыга бересиң, бир жерге жеткенден кийин, өзүңдүн белгиленген жерге жеткенден кийин ылдый түшүп кетесиң. Ал болсо эч кандай каражат талап кылбайт, сага базага төлөш керек эмес, тек гана ошо унаа менен жетип алыш керек бир жерге, андан кийин өзүң тээп түшүп ырахатты ала бересиң да. Жалпы жөнөкөй тил менен айтканда бэк кантри деген ошондо кыргызча бэк кантри деген эми баягы немеде лыжный базада эмес да, немеде ачык жерде, ачык жерде өзүңчө өзүң менен өзүң деген көз карандысыз. Бирок эми бул өнүгүп азыр жаңы келип атат да бизгечи, бул деле эми бир 2-3 жылда барып өнүгүп кетсе керек деп ойлойм да. Бизде смс билдирүүлөр бар экен, 553-00-1029 сандарына ватсаптан билдирүү же смс жазып койсоңуздар да болот. Урматтуу Марат мырза, өзүңүз жөнүндө дагы айтып кете аласызбы? Мисалы, бир күндө эле лыжа тепкен инсан болуп жаралган эмессиз да, качандан баштап кызыгууңуз пайда болгон, кантип өздөштүргөнсүз дейт Жумагүл деген угарманыбыз. Ооба, лыжаны чын эле баарыбыз тең бизде өзгөчө, бизде жок болчу да, анча андай деле өнүккөн эмес. Ушу бир 7-8 жыл болуп калды, ушу жаңы тоо ашуу башталганда ошол жакка барып элдерди алып барып, биринчиден кызыктырып, анан ошону менен кошо өзүм да үйрөнүп кеттим да. Барганда эч кандай деле инструктор алган эмесмин, барып элдер бирөө баягы инструктор үйрөтүп атыптыр, аны биртке уктум дагы кандай кылыш керек экенин, иши кылып жыгылганда, туура жыгылганды үйрөндүм да, уктум да. Анан ошону менен кеттим, баягы капталга, артка башың менен жыгылбай, астыга кетип калбай, капталга жыгылганды уктум дагы, анан ошону менен кеттим, бир эки жолу жыгылдым, ошондон кийин уже лыжага туруп кеттим. Анан кийин бара бара өздөштүрүп, азыр болсо эми бизде дагы бир жакшы проект болуп атат Бишкекте. Швейцариядан бир аял келип, Эдда деген, ошол Кыргызстандын баягы жайында гид болуп иштеп жүргөн балдарды чогултуп өзү. Алайдан, Жалал абаддан, Нарындан, Кочкордон, Бөкөнбаева, ушул Чүйдөн, ушул 50 жакын баланы чогултуп 2 жылдан бери ошол балдарды инструктор кылып үйрөтөм деп атат, үйрөтүп атат да. Быйыл ошонун ичинде мен дагы бармын, Кудай буюрса, бул демилге бир 5 жылдык проект. Ошону менен өзүбүздүн жылда лыжный баягы тептебүүнү башкаларга үйрөтүү тажрыйбаны өздөштүрүп неметип келе атабыз да, жогорулатып өзүбүздүн.
Демек мындай расмий түрдө мыйзамдуу бир инструктор деген эме аласыз. Окуп бүтүрүү деген диплом аласыз. Ооба, диплом алабыз, Кудай буюрса, ошо 5 жылдан кийин. Бул жерден жыл сайын берет ал дипломдучу. Кайсы уровенге келип калдың, кайсы деңгээлде келип калдың аны берет. Анан 5 жылдан кийин ошол 50 баланын ичинен тандап алат. Бая экзаменде ким жакшы берди, ким жакшы берсе ал бала жолдом алат. Швейцариянын лыжный ассоциациясы бар да. Инструкторлор ассоциациясы бар. Ошого экзамен берип өткөн болсо, анда ал бала дүйнө жүзүндө инструктор болуп иштей алат да. Башка жерде эмне жайында кар жок да бизде. Башка жакта Американын Түндүк Америкада бар экен, Чилиде бар экен, ушундай көп лыжалар, базалар иштейт экен да жайында дагычы. Ошол жакка барып иштөөгө дагы мүмкүнчүлүк болот, Кудай буюрса. Эгерде ийгиликтүү бүтүп, ошону жана бардык талаптарына жооп берип, ийгиликтүү аяктасак, Кудай буюрса. Кандай кыйынчылыктар болууда ошол окууда? Бул жерде көнчөсүн баягы эч кандай деле кыйынчылык болгон жок. Ошо караколго 2 жылдан бери караколдо өтүп атат, быйыл да өттү. Түшүндүргөндө аябай сонун 8 аябай деңгээли жогору Швейцариянын аябай жогорку деңгээлдеги инструкторлорун алып келди да, 8 кишини алып келди. Алып келип ошо 50 баланы 4-5 топко бөлүп алып аябай ар бирине жеке мамиле кылып, жеке баягы кээ бирлер туура эмес дебет, кээ бирлер артка чалкалап дебет, баягы жакшы тепкенде деле бизде бар да баягы лыжага турдум дегенде эле көп досторум баягы немелер айтат да, лыжага турдум дейт, анан үйрөнгөндө эле баягы скоростьту, ылдамдыкты эле неме дейт да, ылдам тепсе жыгылбаса ошол лыжага үйрөнгөнү да. Тептим деп. А бирок биз бул үйрөтүп атканда карасак аябай көп каталарыбыз бар экен өзүнчү. Кээ бирлерибиз артка чалкалап дебет экенбиз, кээ бирлерибиз астыга аябай чалкалабат экенбиз, иши кылып ушундай колдорду баягы ачып алып деп эткенбиз, иши кылып аябай каталар көп экен да, жылдан жылга муну өздөштүрүп келатабыз, Кудай буюрса. Кооптуулук жагын айта кетсеңиз, мисалы үчүн баардыгы эле кооптуу сезе беришет, бирок анткени менен үйрөнүп алган кишиге өтө деле кооптуу эмес дейт. Ооба, мисалы ошол өзүңдү түшүп келе жаткан жерде коопсуздандыруу үчүн алгачкы кыймылдар эмне мисалы? Эми лыжа ала качып кетти дейли. Ооба, аны үчүн эң биринчи эле ошо туура лыжа базасын тандаш керек да. Баягы немеси склону аябай тике эмес, ошондой базаны тандап туруп, анан жакшы өзүң уже ишеничтүү тээп калгандан кийин анан чоң трассаларга чыгышың керек да. Анан биринчи эле бул жерде правиласы баягы астыңда киши турса, аны ылдамдыкты азайтышың керек, же болбосо токтошуң керек, иши кылып ушундай да, сүзүп алсаң сен астыңдагы кишини сүзүп алсаң сен күнөөлүү болосуң. Анан баягы турганда дагы кээ бирде токтоп, көп бизде дагы көп базаларда байкайм, баягы ортосуна, трассанын ортосуна туруп алып эс алышат да көптөрчү. Ошол дагы аябай ката. Эс алганың келсе четке чыгып алып эс алып, андан ары кайра кетип улай берсең болот. Негизи болсо ошол негизгиси артынан келип түзгөн киши ошол күнөөлүү болот. Мисалы өзүңдү башкара албай калсаң, оңго же солго кайсы жака жыгылганың туура? Эми эки жака, оңго же солго иши кылып жыгылыш керек, бирок артка чалкалап жыгылбаш керек да. Эмнеден артка чалкаганда ал баш менен тиет да көп кишилер, ошондон сотрясение алып кырсыкташат. Анан ылдый эңкейип туруп, анан кийин капталга жыгылыш керек да. Эми бул баягы аябай эле неме кооп, неме эреже да, эми баягы орой үйрөтүү да булчу. Катуу ылдамдап кетсе отуруп туруп, анан кийин капталга жыгылыш керек. А негизинен алганда ошо биринчи лыжа базаны туура тандап, кайсы лыжасын склону жеңилирээк, ошолорду тандап, ошол жерге 1-2 жолу барып, анан баягы көбүнчө баргандар эле биринчи эле күнү баягы рахат алам деп ойлошот да. Биринчи экинчи жолу тепкенде эч качан рахат албайсыңар, бутуңар көнгөн эмес, балтырлар ооруйт, тарамыштар катып калат, ушундайга чейин баягы өзүң күчтүү сезесиң, бирок ошондо деле баягы ал тарамыштар иштеген көнгөн эмес да. Ошондо тарамыштар катып калган кезде баягы эс алып алыш керек неме деп. Ошон үчүн биринчи экинчи тепкенде рахат алам деп ойлоп эле коюш керек да, андан кийинкилерине анан барып рахат ала баштаса болот. Айрымдар балким 4-5-ден барып рахат ала баштайсыздар, ал сиздин өзүңүздүн жөндөмүңүзгө гана көз каранды. Ден соолукка пайдалары жөнүндө айта кетели. Мисалы үчүн мен билгенден бир лыжаны аябай туруктуу тепкен тааныштарыбыздын бири түшүп келатканда ушундай кан айлануң 2 эсе 3 эсе болот болуш керек депчи, баягы адреналин
адреналин деген нерсе бар го. Ооба, эми баягы лыжа тепкенде бул азыр көнчөсү бизде, көнчө бал көпчүлүк шаардын тургундары муну бир рахат катары эле эмне деп атат, спорт катары көрбөй эле да. Дегенде өйдө канатка менен чыгышат, кыйналбайт. Алды болсо түшүп кетет скул менен. Негизи болсо постоянно тренировка кылып неметсе аябай эле ден соолукка пайда, таза абада. Мисалы көп байкайбыз ошо базаларга барганда шаардын үстү мындай бир кара туман басып турат да, а тиякта болсо күн ачык аябай. Анан шаарда досторуңа чаласың, аба ырайы кандай деп тамашалапчы десең, бүркөк жаан жайт го же кар жайт го дешет. А бизде болсо тиякта тоодо ушундай аппачык бир да булут көрбөйсүң да. Ушундай ошо таза абанын өзүнө барган эле ушундай рахат. Ооба, кандай ден соолукка пайда э. Жанагы чет өлкөлөр жөнүндө айтып калдыңыз, инструктор болуп Швейцарияга барат экендигин. Негизи өзүңүздүн кыялыңызда ошо кайсыл чет өлкөнүн тоолорунан барып бир лыжа тепсем деген кыялдарыңыз болсо керек? Ошол, ооба, бар, кудай буюрса ошол биринчи эле биздики пландарыңыз болсо керек. Альп тоолоруна барып тээп көрүп, ошолордун базаларын кандай жайгашкан, кандай ирээттери кандай, ошолорду көрүп келүү максат, кудай буюрса. Анан өзүбүздүн кошуналардын дагы Чымбулак бар, Казакста казактардын, тажиктер азыр сонун жана гондольный трасса деп коет кабинкасы менен Сафет Дара деп аябай укмуш Орто Азияда жокну менен салышты да азыр лыжа базасын салышты. Өзбекстанда Чымган деген бар. Ушул кошуналар үстүндө эле базалар аябай кызыктуу да. Ошолорго барып тээби максатым, кудай буюрса. Биз жалаң эле кышкы туризм менен чектелип калбай, ошол эле учурда сиздин жөө жүрүүчүлөр ассоциациясынын жетекчиси экениңизди баса белгилеп, жайында мисалы үчүн күн ысыкта негизи кандай бир жөө жүрүүчүлөр ассоциациясы эмнелерди кылат, ошол жөнүндө да айта кетсеңиз, акыркы 3 мүнөттүктү чыгарынай эле. Биз эми жайда ысык болуп атканда кайра эле Бишкекте бир шаркыратмалардын астына барып, сууну жээктеп, коктуну бойлоп өйдө басып, баягы салкын немеде ошону басып шаркыратмаларга барабыз. Жайында болсо баягы алысыраак Сөңкөлгө салкын 1-2 күндүк турларыбыз бар, аябай кызыктуу. Көп кишилер Сөңкөлгө чейин вело мененби? Жок, Сөңкөлгө чейин автобус менен эле, баягы спринтерлер менен эле барып, ал жерде бир күн болобу, эки күн болобу жатып, анан кайра келмей да Бишкекке. Анан Сары Челекте бир 3 күндүк аябай сонун турлар бар. Палаткада жатып, ал жерде бизде баягы уюм болгондуктан, коммерциялык эмес уюм болгондуктан, ар ким тамак ашын өзү жасайт. Анан дагы баягы көрөт да, баягы чыныгы тоонун жашоосун көрүп, күнүгө кезек-кезек менен тамак бышырып, идиштерин өзүлөрү жууйт. Ушундай кызык да. Эмнетип анан кечкисин костерлорду от жагып алып, ошо отту тегеректе отуруп жылынып, анан Каракол жакта дагы Ала көл деген аябай сонун кооз көлдөр бар. Жети өгүз коктусу аябай кооз, ошолорго барабыз. Көнчөсүн баягы туристтерге кызык бул шаркыратма, анан тоодогу көлдөр да, ошолорго. Жөө канча, ушуга чейинки баягы катталган маалыматтар боюнча жөө канча жерге бастыңыздар, канча километр жерде? Бишкектин четинде эле. Бишкектин четинде эле. Бизде андай деп эсептелбейт, баягы биринчи Кыргызстандын туристи деген значокту алыш үчүн 75 километр басыш керек да, биринчи тепкичтен өтүш үчүн. 75 километр. Аны бөлүп-бөлүп басса болобу же? Бөлүп-бөлүп басса болот. Эми бир 10 километрден, 15 километрден, ошо бир барган бир күндүк туру 15 километр болот да. Ошону эсептеп бир 4-5 турдан кийин, бир күндүк турдан кийин ошо. Анан сөзсүз 2 түн палаткада түнөш керек да. Ошондон кийин Кыргызстандын туристи деген расмий төш белги алышат, книжкасы бар, ошого жазылат. Азыр канча кишиде ошондой төш белги бар? Азыр бир 300'дөн ашык кишиде бар. Жылда алып келатып, алып келатышып. Бүгүн 11 январь, Марат мырза, 11 январь эл аралык рахмат айтуу күнү экен. Ооба. Билген белеңиз, аны билбейт экенбиз, бирок сиз рахмат айт десе, азыр туруп ойлонбой туруп кимге рахмат айтат элеңиз? Эми мен биринчи ойлонбой туруп эле ата-энеме айтмакмын рахмат деп. Ушунча келиңиз, ошо баланча жерде жашаган атам, апам деп аттарын айтып рахмат айтып баштаңыз. Ооба, мен биринчи бул ушул рахмат айтуу күнүндө Кочкор районунда жашаган, Кочкор айылында жашаган Калбайалиев Данил Жумабек
Жолдубекова, Дамира, апама, жана атама ушул мени ушунча деңгээлге жеткизип, ушунчага чейин мени баяк жардам берип, тирек болуп келаткан ата-энеме рахмат айтам. Сиздерге чоң рахмат, ата апа, жакшылыгыңыздарды эч качан унутпай, дагы сиздердин эмгегиңиздерди актаган аракет кылам. Жакшы, анда сизге эркин микрофон, кайрылуу жасаңыз, куттуктаңыз, каласаңыз, чакырык жасаңыз бардыгын кышкы туризмге, лыжага, жөө жүрүүгө дегендей. Ооба, ошо бардык Бишкек шаарынын тургундары жана Кыргызстандын жашоочуларын ушу активдүү эс алууга чакырмакмын да. Жөн эле бир убакыттарды бир кафелерде же болсо бир жерде жөн эле өткөзөрбөй, ушу активдүү тоодо же болсо достор менен иши кылып, активдүү бир басып, таза абада эс алууга чакырмакмын да. Иши кылып жашоону активдүү өткөзүш керек. Жакшы, анда буюрса, мынакей бир айга жетип жетпеген убакыт калыптыр. 4-февралды белгилеп калдыңыз. Фестиваль жакшы деңгээлде өтсүн, Кыргызстандын аты чет жерлерде жаңырсын, аны менен бирге уюштуруучулардын бири катары сиздин атыңыз жаңырсын. Биз менен тыгыз кызматташтыкта болгонуңузга сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Убактыңыз тар болсо дагы келип эфирди көрктөндүрүп, мынакей көпчүлүк кышында мен эмне кылам, эми суук кирип калды, үйдөн чыксам эле мүшүп атам деп отургандарды бир жакшы нерсеге үндөп кеткениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге да рахмат. Аманчылык болсун. Мына ушундай жагымдуу нотадагы кабарлар менен анда биз уктуруубузду жыйынтыктайбыз. Жаңы күн радио долбоорунун бүгүнкү 11-январдагы чыгарылышын бизде 2-сааттыктын жарым сааттыгында конок болгон инсаныбызды дагы баса белгилеп кетели. Кыргызстан жөө жүрүүчүлөр ассоциациясынын негиздөөчүсү, жетекчиси Марат Данилов мырза болду. Эфирди алып барган мен Жылдызбек Турсунбаев, жардам бергендер Айнагүл Мухамметова жана Аида Алиевалар болушту. Эфир толкунда жолукканга чейин терең ыраазычылык. Ал эми эфирибизди ошол эле учурда визуалдык түрдө тасмага түшүргөндөр Алишер Ибраимов, Тимур Тимаев, чоң рахмат. Бар болуңуздар, эфир толкунда жолукканга чейин.